Монголияда Чыңгыз Айтматов атындагы мектеп ачуу пландалып жатат. Бул тууралуу Кыргызстан менен Монголиянын парламент депутаттарынын Улан Батырдагы жолугушуусунда белгилүү болду. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Монголиядагы көчөлөрдүн бирине Манастын ысымын ыйгарууну жана кыргыз эпосундагы баатырдын эстелигин орнотууну сунуштаган. Буга жоо билетинде Монголиянын улуу мамлекеттик куралынын төрагасы демилге караларын жана бүгүнкү күндө Монголиянын борборунун көчөлөрүнүн бирине Айтматовдун ысымын ыйгаруу маселеси каралып жаткандыгын билдирген.